Кутмандуу кечиңиздер менен эфирде күндүрүш маалымат программасы студияда Мирлан Маматалиев бүгүнкү чыгарылышта. Кыргызстанда тажы вирусуна чалдыккан бир бейтапты дарылоого чын эле $3000 сарпталабы жана эмне үчүн саламаттыкты сактоо министри кылмыш жоопкерчилигине тартылып калышы мүмкүн? Жыл башынан бери өз өмүрүнө кол салган өспүрүмдөр көбөйдү. Себеби эмнеде? Кыргызстанда биометрикалык жалпы жарандык паспорттор декабрда бериле баштайт. Анын өзгөчөлүктөрү тууралуу кабарчылар айтып берет. Ноябрда буурса образец келишет. Декабрдын аягында биз жаңы үлгү жогорку деңгээлде сапаты менен иштеп чыгып сиздерге берип баштайбыз. Крим төбөлү Азиз Батукаевдин түрмөдөн мыйзамсыз бошотулганына байланыштуу сот өкүмү чыкты. Ишти караган Бишкек шаарынын 1 май райондук сотунун судьясы Эмилбек Кайыпов мурдагы президент Алмазбек Атамбаевди коррупцияны уюштуруу беренеси боюнча күнөөлүү деп таап 11 жыл 2 айга эркинен ажыратты. Мындан тышкары сот сыйлыктарынан өзүнө жана жакындарына таандык мүлкүнөн да ажыратуу чарасын чегерди. Мурдагы башкы прокурор Индира Жолдубаева да күнөөлүү деп табылып мамлекеттик чиндер жана мамлекеттик наамынан ажыратылып 5 миллион сом айып пулга жыгылды. Жаза аткаруу боюнча мамлекеттик кызматтын төрагасынын мурдагы кеңешчиси Калыбек Качканалиевке дагы 2 жыл эркинен ажыратуу чарасы чегерилди, бирок буга чейин камакта отурган күндөрү эске алынып, жазасын өтөп бүттү деп таанылды жана сот залынан бошотулду. Ал эми улуттук гематология борборунун мурдагы жетекчиси Абдухалим Райымжанов кылмыш жообуна тартуу мөөнөтү өтүп кеткендиктен ага жаза чегерилген жок. Бирок күнөөлүү деп табылды. Эске салсак, Крим төбөлү Батукаевдин мыйзамсыз бошотулушу боюнча кылмыш иши 2019 жылдын январында кайра иликтенип, сотко ошол жылдын октябрында өткөн. 1-июлда митингке чыгууга үндөгөндөргө каршы иш козголду. Ички иштер министрлигинин экстремизм жана мыйзамсыз миграцияга каршы кызматы WhatsApp мессенджери жана башка социалдык түйүндөр аркылуу 1-июлда бийликти күч менен басып алуу үчүн жогорку кеңештин алдына митингке чыгууга чакырган 9 мүнөттүк аудиону тараткан жаран табылганын билдирди. Ал Балыкчы шаарынын 39 жаштагы тургун экени, учурда Чүй облусунда жашап жатканы белгилүү болгон. Мындан тышкары Чоң Казак тобунун мүчөсү Москвада жашаган Базар Коргон районунун 32 жаштагы тургуну интернет аркылуу депутаттарды кошуп туруп, Ак үйдү өрттөөгө чакырган аудиосун таратып жиберген. Бул фактылар бийликти күч менен басып алууга ачык чакырыктар менен кылмыштардын жана жоруктардын бирдиктүү реестрине катталды. Ушул тапта сотко чейинки өндүрүшкө алынып, тиешелүү соттук лингвистикалык экспертизалар дайындалган жана аталган жарандардын бирин кармоо үчүн тергөө иштери жүрүүдө. 1988 жылы туулган Жалал Абад областынын Базар Коргон районунун тургуну, биздин маалыматтар боюнча азыркы мезгилде Москва шаарында жашайт. Ал дагы ошо бийликти басып алууга чакырык жасап, бүт группаларга, тармактарга тараткан. Аталган факт да ошол кылмыш жаза кодексинин 313-биринеси негизинде катталып, бийликти басып алууга чакырык жасоо. Учурда эки факт боюнча сотко чейинки өндүрүш иш чаралары жүрүүдө. Ошол эле мезгилде биз соттук, медициналык, лингвистикалык экспертизалардын баарын дайындадык. Азыркы мезгилде ошол тараткан жарандардын өздүктөрүнүн баары аныкталган, бирок кармала элек бүгүнкү учурда ошолордун кармоо боюнча, андан сырткары кылмыш ишин тергөө, иликтөө боюнча тиешелүү атайын ыкчам иш аракеттери жүрүүдө. Биз ошо жарандарга дагы Ички иштер министрлигинин атынан кайрылабыз. Жалган маалыматтарды, провокациялык маалыматтарды тараткандыгы үчүн атайын жоопкерчилик бар.
Баткен облысынын Кадамжай районундагы үч коргон айылынын 43 жаштагы тургунун уурдап кетип 950 миң сом талап кылган шектүүлөр кармалды. Бул тууралуу облустук ички иштер башкармалыгынын маалымат кызматы кабарлады. Жабырлануучунун уюлдук телефонуна белгисиз бирөөлөр байланышка чыккан. Андан соң 3-4 бейтааныш адам аны Toyota Camry үлгүсүндөгү автоунаага отургузуп, ээн талаага алып барып, коркутуп, уруп акча талап кылган. Эгер таппаса өлтүрүп кетерин эскерткен деп айтылат билдирүүдө. Бул факты Кадамжай райондук милициясынын кылмыш жана жоруктардын бирдиктүү реестрине жазык кодексинин адам уурдоо беренеси менен катталып сотко чейинки өндүрүшкө алынган. Кылмышка шектүү жарандар Кызылкыя шаарынан кармалды. Алар Чүй облусунун Беловодская айылынын 34 жаштагы, Кадамжай районуна караштуу 3 коргон айылынын 44 жаштагы, Кызылкыя шаарынын 34 жаштагы мурда соттолгон жашоочусу жана 3 коргон айылынын 50 жаштагы тургуну болуп чыккан. Шектүүлөр убактылуу кармоо жайына киргизилип, тергөө иштери жүрүп жатат. Карантин учурунда өз өмүрүнө кол салган өспүрүмдөрдүн саны өстү. Бул багытта сурамжылоо жүргүзгөн жаштар өнүктүрүү институтунун маалыматында. Мындай жагдайдын жаралышына дистанттык окуу негиз болгон. Аралыктан окуган жеткинчектердин көпчүлүгү билим берүүнүн жаңы форматына көнө албай тынчсызданышып, кыжаалат сезимдер курчуп, психологиялык чыңалууда болушкан. Статистикага таянсак, акыркы 4 айда 28 өспүрүм суицидке барган. Соңку кездерде өспүрүмдөр арасында суициддин күчөшү дагы башка эмне себеп болууда? Ата-энелерге багыт берген атайын порталдар керекпи? Теманы кабарчыбыз улантат. Карантин учурунда аралыктан билим алган студенттер жана окуучулар арасында өз жанын кыюуга аракет кылган фактылар бир нече жолу катталган. Өспүрүмдөрдүн дээрлик 47% жаңы билим берүүнүн форматына көнө албай жапа чегишкен. Билим берүүнүн сапаты боюнча изилдөө жүргүзгөн жаштар өнүктүрүү институту дистанттык окутуу жеткинчектердин психологиясына оор сокку болгонун айтат. Бардыгы болуп жалпы 2070 баладан онлайн сурамжылоо жүргүздүк. Көпчүлүк өспүрүмдөр аралыктан окутуу мезгилинде өтүлгөн сабактарга түшүнбөй, мугалим менен жандуу байланышта боло албагандыктан депрессияга кабылышкан. Балдардын кабыл алуу жөндөмдүүлүгү да ар кандай эмеспи? Арасында дистанттык окууну бат өздөштүрүп кеткендер да жок эмес. Бирок сурамжылоонун жыйынтыгында окуучулардын дээрлик 80% кыйынчылык менен окушканын айтышты. Жашы жет электер арасында суицидке баргандардын саны көбөйгөнүн башкы прокуратурада тастыктады. Карантинде 13 өспүрүм өз жанын кыйса, үстүбүздөгү жылдын 4 айында жалпы 28 өспүрүм өзүн өзү өлтүргөн. Алардын ичинен 23 эркек жана 5 кыз. Алдын ала талдоого караганда жанын кыйгандардын 80% оор шартта жашагандар, жетимже толук эмес үй бүлөдөгү мигранттардын балдары. Өзүнүн өмүрүнө кол салган балдардын ичинен 10 жаштан 14 жашка чейинкиси 17 бала жана 15 жаштан 17 жашка чейин 11 бала. Алдын ала талдоо көрсөткөндөй, жогорудагы 28 баланын 22 же 80% турмуштук оор курдаалда турган жетим же толук эмес үй бүлөлөрдөн мигранттардын балдары болуп аныкталган. Ошол себептен Кыргыз Республикасынын башкы прокуратурасы тарабынан үстүбүздөгү жылдын 28-апрелде Кыргыз Республикасынын эмгек жана социалдык өнүктүрүү министрлигине сунуш прокурордук акция келтирилген. Прокурордук актыны кароонун жыйынтыгы менен аталган министрлик тарабынан өзүнүн өмүрүнө кол салгандарды токтотууга, жетишүүгө багытталган иш берчен боюнча иш алып баруу жагы күчөтүлгөн. Өспүрүмдөрдүн өз өмүрүнө кол салышына бир нече себептер болушу мүмкүн. Азыркы балдар өтө сезимтал, депрессияга бат түшөт. Маселен, ата-энеси алыста болсо жалгызсырап, турмушта кандайдыр бир кыйынчылыкка учураса, аны чечүүгө тажрыйбасы жетпей, өзүн алсыз сезет. Ушундай психикалык кыйынчылыктардан жабыркай баштаганда ар кандай жаман ойлор келе баштайт. Мындан көрө өлүп калганым жакшы, жашоодон кечтим деген сыяктуу ойлорго чөмүлүп, анын аркасы трагедия менен аякташы мүмкүн. Ошондуктан ата-эне балага өтө кылдат мамиле кылуусу кажет. Анткени сиз үчүн өтө майда сезилген проблема өспүрүм үчүн өмүргө тете болушу мүмкүн. Говорите о карантине, то тогда соответственно. Ооба, биз азыр балдарга өзгөчө көңүл бурушубуз керек. Биринчи байкоо жолдору аркылуу балабыздын маанайы кандай, аны чакырып алып кел сүйлөшөлү. Эмне проблема болуп жатат? Эмнеге кыжаалат болуп жатасың? Сенин сырыңды эч кимге айтпайм деп акырын тамырын тартыш керек. Алыста болсо дагы ата-эне балага мээримин, сүйүүсүн аралыктан телефон, интернет аркылуу билдирип, бир күндө бир нече жолу чалып сүйлөшүп турушу керек. Айрыкча азыр мекенге кайта албай кыйналган мигранттар көп. Аны медиадан көрбөгөн балдар бушайман болот, ата-энесин сагынат. Ушунун баары депрессияга, стресске түртөт. Улам-улам чалып, балам, мен жакшымын, аман эсенмин.
мен, жақында барам, мен сені жақшы көрем деген сияқты сөздерді айышпасын. Статистикалық маалыматтарға таянса, қыз балдарға қарағанда еркек балдар көрек суицидке барады. Қыз кишілер көйленіп, ұйдан күчін шығарса, еркек балдар ачуланып, ороңдоп, сөз көтер албай қалышады. Шайыр шатман жүрген бала екі жұмадан ашық түн тартып, қыжырданып сөйлеуі қалышы ықтымал. Адистер бүгінгі күнде өлкеде ата-енелер үшін балдардың психологиялық өнігішіне көмек көрсетіп, бағыт берген атайын қызматтар жоқтығына қалатыр. Аймақтарға барып, ата-енелер менен жолығып, зомбылықсыз мамилені үйреткенде ғана балдардың өлімі азаймақ дешет психологтор. Белгілі кетсек, 2019 жылы 46 жеткіншек суицидке барған. Таза Гүлем Илбекова, Қалыбек Абдымомутов, Нью ТВ. Өкмөт мүчөлөрүнө мурдагы премьер-министр Мухаммед Калый Аблыгазиевти узатуу учурунда бетқап режимин жана санитардык аралыкты сактабагандыктары үчүн 140 000 сом айыппул салынды. Санитардык эпидемиологиялык көзөмөл борборунун маалыматында жалпы 28 атка минерге айыппул чегерилген. Алардын арасында премьер-министр Кубатбек Буронов, экс-премьер-министр Мухаммед Калый Аблыгазиев, вице-премьер-министрлер Аида Исмаилова, Эркин Асрандиев жана бөлүмдүн башчылары бар. Алардын ар бирине Бузуулар кодексинин 153 беренесинин 1-чи бөлүмүнө ылайык 5000 сомдон айыппул салынды. Эске салсак, социалдык түйүндөрдө өкмөт өкүлдөрү санитардык норманы сактабагандыгы үчүн катуу сынга алынган. Кийин президент министрлер кабинетинен айыппул төлөөнү талап кылган эле. Тажы илдетине чалдыккандарды дарылоодо коомчулук арасында талаштуу маселе көп. Үстүбүздөгү жылдын 24 апрелинде саламаттыкты сактоо министринин орун басары Нурболот Үсөнбаев брифингде бир бейтапка болжол менен 3000 доллар коротуларын айткан болчу. Кийин министр өзү бул маалыматты четке кагып, бейтаптардын оорусуна жараша ар кандай өлчөмдө каражат сарпталарын айткан. Ал эми министрликтин коомдук кеңеши оорулуулардын дарылануусуна кете турган каражаттын суммасынын бир айда көрсөткүчүн эсептеп көрүп, ар бир айга бөлүп чыккан. Натыйжада 2-3 миң сомдук айырмачылык болгон. Учурда таажы вирусуна кабылгандарга канча каражат коротулат, Дүйшөн Шаршембеков билип көргөн. COVID-19 вирусуна чалдыккандарды дарылоого коротулган каражаттар боюнча коомчулуктагы ачаа пикирлер саламаттыкты сактоо министринин орун басары Нурболот Үсөнбаевдин айткандан кийин күчөгөн. Ага үстүбүздөгү жылдын 24 апрелинде өлкөдөгү эпидемиологиялык абал тууралуу өткөрүлгөн брифингде Өзбекстан бир бейтапты сакайтууга болжол менен 3000 доллар коротуп жатканы мисал келтирилип, Кыргызстан канча каражат жумшап жатканы боюнча суроо берилген. Министрдин орун басары болсо эсептеп көрбөгөнүн, болжолду бизде деле ушундай сумма коротулуп жатканы айткан жайы бар. Ушундан кийин коомчулукта бир бейтапка жумшалган акча тууралуу кызуу талкуу башталган. Өзбекстандын саламаттыкты сактоо министри COVID-19 чалдыккан бир бейтапты сакайтууга 3000 доллар коротуп жаткандыгын билдирди. Кыргызстан бир бейтапты айыктырууга канча каражат сарптап жатат? Вы знаете, сейчас на сегодня Билесиздерби, азыркы кырдаалга байланыштуу ар учурдун социалдык, экономикалык чыгымдарын эсептөөгө үлгүргөн жокпуз. Менимче, бизде деле ушундай суммада коротулуп жатат болуш керек. Кийинки күнү министр Сабиржан Абдикаримов 3000 доллар тууралуу маалыматты четке каккан. Министрликтин аппараты март айынын аягында бир бейтапка корой турган чыгымдын суммасын эсептеп чыккан. Анда оорулуулардын абалын жеңил, орто, оор жана өтө оор деп бөлүп, ошого жараша эсептеп көрүшкөн. Натыйжада жеңил түрүндөгүлөр 7988, орто баскычындагыларга 16370 сом, оор абалындагыларга 74764 сом жана өтө оор, булар жандандыруу бөлүмүнө түшкөндөр болуп эсептелет. Аларга 118807 сом жумшалары белгилүү болгон. Атайын буйрук менен саламат сактоо министрлиги 29 мартта ушуну эсептеп чыгышкан экен. Бул негизинен бул дары дармекке кетет. Анан кийин бир күндөгү койкада болгон ошол жердеге кеткен расходтор, андан кийин изделие медицинского назначения, андан кийин расходы анализдерге чыккан. Булар төрт бөлүккө бөлүнөт. Оордугуна жараша жеңил формасы, орто формасы, оор формасы жана өтө оор формасы. Булардын негизинде жеңил формасына кеткен чыгымдын суммасы 7988 сом, ал эми орто оордукта болгон 16370 сом, оор абалдагысы 74764 сом, ал эми өтө оор формадагысы 118807 сомго
түзөт. Бирок бир бейтапка кеткен чыгым кантип, эмненин негизинде эсептелгенин түшүндүргөн эч ким жок. Милдеттүү медициналык камсыздандыруу фонду дагы билбейт. Белгилей кетсек, вируска чалдыккан адамдар акысыз дарыланат. Дары-дармек, медициналык каражаттар жана ооруканага жаткандагы орундук үчүн кеткен чыгашылар мамлекеттик бюджеттен төлөнөт. Четелдик донорлордагы грант катары акчалар бөлүнөдө, бирок парламенттин ратификациясынан өтө элек. Ошол эле учурда министрликтин коомдук кеңеши дагы апрель айына короган каражаттын эсебин чыгарып көрүшкөн. Анда бейтаптардын абалдарына жараша 3000 сомдон 130 000 сомго чейин жумшалары аныкталган. Марттарда Бишкек Оштун ооруканасын санагабызда 360 миллион сом алышкан. Ошонун ичинен ошол убакта мындай аз эле дарыларга корочкон да. Бирок майдан баштап биз жанакы чырылдап анан каржы министринен акчаларды алдырып атып эле ошонун ичинен азыр көп нерселер алынып баштады. Айласы жок. Бирок мен айтып атам, биз эсептегенбиз ай сайын мына биз мамлекет боюнча 600 миллион сом керек жалаң жанакы комбинезон маскаларды алыш үчүн. Мындай каражат жок. Булар эми кандай жолун табышат ал жагын билбейм. Деген менен тажы вирусуна чалдыккан бир бейтапты дарылоо, ага колдонулган дары-дармектер кайдан жана канчага алынары тууралуу маалыматтар так ачык жана даана болбой жаткандыгы коомчулукта күмөн саноо, нааразычылыкты токтото элек. Пандемия башталгандан бери бул тармакка чегерилген акчалардын, деги эле сырттан алынган насиялык жардамдардын кайда кетип жатканын, дарыланууга канча корогону тууралуу маалыматтарды жарандар талап кылып келишет. Азыр эми өлкөдөгү эпидемиологиялык абал курчуп жатканына байланыштуу өкмөт министрликке дагы кошумча акча бөлүп берүүгө аргасыз. Дүйшөн Шаршенбеков, Алтынбек Сакиев, New TV. Финансы министрлиги республиканын бюджетинен аймактардагы бардык мугалимдердин айлыктары жана эмгек өргүү акыларын төлөө менен байланышкан бардык чыгымдарды каржылады. Бирок Борбор калаада көйгөйлөр жаралды. Бүгүнкү күндө баш калаадагы көптөгөн билим уяларында мугалимдерге жайкы эмгек өргүү акысы төлөнө элек. Буга өлкөдөгү эпидемиологиялык кырдаал таасирин тийгизген, себеби экономикалык активдүүлүк токтогондуктан борбордук бюджетте киреше түшпөй калган. Муну эске алган каржы министрлиги Борбор калаадагы билим берүү мекемелеринде иштеген мугалимдерге эмгек акы жана өргүү акысын төлөө үчүн 744 миллион сом өлчөмүндө пайызсыз бюджеттик насыя бергени жатат. 100% айта алабыз, акылары баары толугу менен төлөнүп бүттү. Бирок Бишкек жөнүндө айтсак, биякта баягы техникалык процедураларга карата проблема чыгып атат да. Биз бюджетте акча каражатты 744 миллион сом карап бердик. Бул сумма баягы келишимдерди жана керектүү кагаздарды, документтерди бүтүрөр менен бүт акча каражаттары төлөнүп берет. Ошондуктан Бишкекте да бүт мугалимдер акыларын, отпускнойларын алышат. Бирок Бишкек шаардык кеңештин депутаттары мугалимдердин маянасына деп республиканын казынасынан бөлүнүп жаткан 744 миллион сомду насыяга алууга макул эмес. Алар калаа бюджетинде бул багытка атайын акча каралган эмес дешүүдө. Шаардык кеңештин бюджетинде мындай суммадагы ресурс жоктугун, каражатты кайтарымсыз эле бөлүп берсе жакшы болмок деген пикирде. Эске салсак, буга чейин мэрия май айында дагы мугалимдердин айлык акыларын төлөөдө көйгөйлөр жаралып жатканын кабарлаган болчу. Анда маселе коопсуз шаар долбоорунан түшкөн каражаттын эсебинен чечилген. Та надбавка, которая была в прошлом году. Бүгүнкү күндө каржы министри мугалимдерге берилүүчү акчаны соода катары бөлүп жатат. Өзүңүздөр билгендей, биз насыя түрүндө берилген акчаны өз убагында кайтарышыбыз керек болот. Мейли 744 миллион сомду бир жылга берди дейли, кийинки жылы абал кандай болот? Маселенин экинчи жагында караш керек. Шаардык кеңештин казынасында сумманы убагында төлөп берүү күмөн жаратып жатат. Мугалимдерге берилүүчү каражатты кайтарымсыз эле берип коюшса жакшы болмок. Yeah.
Декабрь айынан тартып, жарандар биометрикалық жалпы жарандықтағы паспорттарды ала башташат. Жаңы үлгідегі жарандықты анықтай тұрған документте азырқы ID паспортынан біраз айырмашылығы болбосы өтеділі өзгөчөлігі жоқ. Паспорт басып чығару іштеріне тендерді жеңіп шыққан германиялық Мюльбауэр компаниясынан сыртқары америкалық ішқанадағы қатышып жатат. Жаңы биометрикалық паспорттың дизайны қандай болорын қатты оғызматы азырынша сыр қылып тұрады. Темаға кененірек Дүйшен Шаршенбеков тоқталады. Декабрдың бірінші жұмаларында жарандарға биометрикалық үлгідегі жалпы жарандық паспорт беру пландалуда. Учурда инфаком ишканасы тендерді жеңүүчү деп табылған германиялық компания менен дизайн, чип жана башка керектүү материалдарды сатып алуунун үстүндө иштерди жүргүзүүдө. Бул өнөктүккө америкалык компаниядагы катышып жатат. Муну менен катар басып чыгарууга керектүү болгон жабдуулар Бишкекке алынып келүүдө. Жакынкы күндөрү экинчи принтерди алууга тендер жарыяланат, ал техникалык колдоо катары сатылып алынууда. Азыркы учурда тендерди өткөрүүгө даярдыктар көрүлүп жатат. Менимче ал келерки жумада жарыяланышы мүмкүн. Бул принтерди техникалык колдоо катары сатып алганы жатабыз. Ал азыр алынып келинип орнотулган принтер иштебей калса анын ордуна иштетилет. Жабдуулардын сыноо мөөнөтүн 3 жылга белгилеп жатабыз. Биометрикалык жалпы жарандык паспортко өтүү эл аралык жарандык авиация уюмунун талаптарынын негизинде ишке ашууда. Кыргызстан азыртан баштап чет элдик жарандыкты аныктай турган документти заман талабына ылайыкташтырбаса, жарандары батыштын бир катар өлкөлөрүнө кире албай калышы мүмкүн. Ансызда АКШ Кыргызстандын жарандарына иммиграциялык виза берүүнү жыл башында токтотуп, кара тизмеге киргизген болчу. Мындай чечимге өлкөнүн биометрикалык паспортко өтпөй жүргөндүгү башкы себептердин бири болгон. Онлайн режиминде жалпы жарандык паспорт боюнча келишимге кол коюлду. Немис компания Мюльбауэр менен келишим түзүлдүк. Алар азыр биздин кызматкерлер менен дизайн жана башка иштерди алып барышууда. Ошону менен ноябрда буюрса образец келишет. Декабрдын аягында биз жаңы үлгү жогорку деңгээлде сапаты менен жана защитный элемент деп коет, ошолор баардыгы менен иштеп чыгып сиздерге берип баштайбыз. Биометрикалык жалпы жарандык паспортту алуу ар бир жарандын өз эрки, колдонуп жүргөнүн мөөнөтү бүткөндө анын ордуна жаңы үлгүдөгүсү берилет. Жарандар документ толтуруу убараа болушпайт, буга чейин ID паспорту кандай берилсе, жаңы үлгүдөгүсү деле ошондой тартипте даярдалат. Болгону каттоо кызматынын базасында документ ала турган жарандын өздүк маалыматы болушу абзел. Эл аралык жарандык авиациянын талаптарына ылайык бир аз өзгөчөлүк болушу мүмкүн, бирок колдонуудагы биометрикалык ID паспортунан өтө деле айырмаланбайт. Дело в том, что биздин план боюнча долбоорду ишке ашырууда макулдашылган паспорттун үлгүсү башка өлкөлөргө жиберилет. Ноябрь айынын орто ченинен баштап биз бул долбоорду ишке ашырабыз деп болжолдоп жатабыз. Жумуштардын басымдуусун тышкы иштер министрлиги жүргүзөт. ИКАО талабы боюнча жаңы үлгүдөгү алгачкы паспорт чыгарына 2 жума калганда бериши керек. Бул акыркы мөөнөт. Бир ай мурун деле берсе болот. Жаңы паспортту чыгарууга Германия менен америкалык компаниялар катышып жаткандыктан жарандардын өздүк маалыматынын купуялуулугу азыр коомчулуктун тынчын кетирүүдө. Каттоо кызматы болсо, эки чет элдик ишканалар техникалык жана паспорттордун дизайн иштеп чыгууга гана катышаарын билдирет, калган чипке маалыматтарды жайгаштыруу жана басып чыгарууну жергиликтүү адистер жүзөгө ашырат деп кепилдик берүүдө. Дүйшөн Шаршенбеков, Алтынбек Сакиев, New TV. Кыргыз-Кытай чек арасындагы Эркечтам автожол өткөрүү пункту Кытайдагы Гүрүч майрамына байланыштуу 25-28 июнь күндөрү убактылуу жабылат. 29 июндан баштап автокаттамдар улантылат. Бул тууралуу мамлекеттик чек ара кызматы кабарлады. Эске салсак, Кытайдагы эпидемиологиялык кырдаалга байланыштуу 23 январдан тарта Кыргыз-Кытай чек арасындагы аталган өткөрмө бекети жабылып, 15 апрелде кайра ачылып, Кытайдан жүк ташууга гана уруксат берилген. Ушун менен берүүбүздү жыйынтыктайбыз. Саламатта туруңуздар.